2 400 000 сомго Ош шаарынын Кызыл Байрактан, достор, сонун болгон мына жерде 9 сотик чек сатууга чыгып калды. Эми, достор, кааласаңыздар, ушул 9 сотикти экиге бөлүп алсаңыздар дагы болот, достор. 4,5 сотиктен, 4,5 сотигинин баасына келе турган болсок, 1 200 000 сомдон. Документтери так даан экен. Дагы жакшы жерине келе турган болсок, достор, негизи салыштырмалуу мына кошуна башка чектерге караганда бул жер тегизделип, тегиз кылып коюптур, достор. Сразу да үй салып баштаган. Кааласаңыз, мына жерге үй салыңыз, кааласаңыз, макан салыңыз. Анан бул жерде уже беш кошкон эл болуп кетти, көрүп атасыздар. Мынакей, бул жакта кошуналарыңыз жаңы үй баштаптыр, мына жерде үйдү бүтүрүп коюптур, достор, көрүп атасыздар. Анан мына жакта да үйлөрдү салып, жашынай болуп жашап аткан убак экен. Эми примерно азыр чекти мен силерге айтып кое турган болсом, сиз туруп туруңуз, оператор мырза. Достор, чектин узунуна келе турган болсок, 37, эгерде туурасына келе турган болсок, 25. Достор, биринчи чек ара мына ушул жерге келет экен, мынакей, көрдүңүздөр э. Анан экинчи чек ара мына бурчекти көрүп атасыздарбы, мына ушул бурчекке барат экен. Эми мен азыр бул жактагы чек араны көрсөтүп коеюн. Үчүнчү чек ара оно столбаны көрүнөт экен силерге, ушул столбанын жанында экен. Мынакей, чукуп, жашынакай тегиздеп коюптур. Анан кийин эң башкы чек ара мынакей, анау шишт болуп стойка турат го, достор, мына ушул жерден башталат экен. Достор, негизи бул жер жакшы жерлердин бири. Өздөрү көргөндөй эле, эс айткандай, бул жерге суу келген, свет келген, жашоо ыңгайлуу, абасы таза. Анан мына ушул тараптан силерге таза аба уруп турат экен, көрдүңүздөр э. Бул жердин келечеги өтө сонун. Дагы жакшы жерге келе турган болсо, сиз эгерде соодагер болсоңуз, бизнесмен болсоңуз, мынакей, Ош шаарында жаңы түшкөн үч базарга тең жакын. Сооданы кылсаңыз дагы сонун болот экен, барып келип иштесеңиз дагы өтө зор экен. Документтери так даан экен. Эгерде келишип калган болсоңуздар, сразу өткөрүп берет экен. Достор, Ош шаарынан, Кызыл Байрактан болгондо дагы ушундай жакшынакай тегиз жерден чек алам деп аткан досторуңуздарга видеолорду бөлүшүп коюңуз. Сиз Охо KG каналына катталыңыз, биз силерге Кыргызстандагы арзан турак жайларды жарнама кылып берип турабыз. Достор, бул жагы Западный кругтан бир аз эле Жаңы базар жака жүрсөңдөр, жолдун сол жагынан, мынакей, караңыздар, Шикован айылы. Эгерде сиздер бул жакта жаңы түшкөн базардан бери көздөп келсеңиздер, оң жакка бурулуп каласыздар. Достор, ушул Шишкован айылынан прямой баягы сатып жаткан чекке сиздер 6 километр жүрсөңүздөр, жетип барат экенсиз. Достор, чек алам деп аткан достор, ушул видеолорду бөлүшүп коюңуздар.